Алдыңыздарда «Эл поэзия» долбоору, студияда мен, Элдос Жумаев. Саламатсыздарбы! Бүгүн сиздерге кыргыз эл баатыры, кыргыз эл акыны Сооронбай Жусиевдин «Ала Тоо» аттуу чыгармасын сиздерге тартуулоонун алдында турабыз. Чыгарманы окуган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Чыңгыз Мамаев агайыбыз окуп берүүнүн алдында турат. Негизинен кыргыз эли Ала Тоонун койнунда өскөн эл. Айлана чөйрөбүздү аппак Ала Тоо курчап, кооздук берип турат эмеспи. Жада калса Теңир тоо, Жеңиш чокусу жана башка көптөгөн аталыштагы биздин аппак Ала Тоолорубуз бар. Ошол Ала Тоолорду Сооронбай Жусиев атабыз даңктап, чыгарманы жазган экен. Анда көңүлүңүздөрдү чыгармага буралы, биз менен бирге болуңуздар. Ала Тоо, асман тиреп чалкалаган абалтан калк тагдырын аркалаган айбаттуу хан Манастай кабыландар апааттан кутман жерин калкалаган. Ала Тоо, жанга кубат, асыл мекен, кышта аппак, жайда жалаң жашыл мекен. Караның ар кыргыздын каригинде, канга да жанга сиңген атың бекем. Ала Тоо деген ыйык наамың кымбат, ар айыл, ар жердеги шаарың кымбат. Көк көлдөр, мөл булактар, кашка суулар, өрүң да, өрөөнүң да, баарың кымбат. Сен биздин таалайыбыз, байлыгыбыз, байланган сени менен тагдырыбыз. Байсалдуу, касиеттүү Ала Тообуз, бар болгун, бар бололу баардыгыбыз. Сиздер мына Сооронбай Жусиевдин «Ала Тоо» аттуу чыгармасын тыңдадыңыздар. Чыгарманы окуган Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Чыңгыз Мамаев агайыбызга учурдан пайдаланып ыраазычылыгыбызды билгизебиз дагы, биз ушуну менен «Эл поэзия» долбоорубуздун 19-чыгарылышын жыйынтыктайбыз. Урматтуу достор, сиздер дагы эгерде чыгармаларды мыкты окуй ала турган болсоңуз же болбосо өзүңүз ыр жазган болсоңуз, анда бизге кайрылсаңыздар болот. Биздин WhatsApp номурубуз жана ошондой эле Instagram аккаунтубузга кайрылсаңыздар, биз сиздердин суроолоруңуздарды жоопсуз калтырбайбыз. Жана дагы эскерте кетчү нерсе, эгерде сиз «Эл поэзия» долбоорунан кайсы бир белгилүү адамдарды же болбосо маданият өкүлдөрүнөн, ырчылардан, актерлордон жана башка кесиптин ээлеринин поэзиясын уккуңуз келсе, анда комментарийге ой пикир кылып калтырыңыз. Эгерде сиздин суранычыңызды кабыл алып аткара ала турган болсок, биз абдан кубанычтуу болобуз. Ошондуктан, достор, ар дайым комментарий калтырып, биз менен бирге ар дайым чогуу болуңуздар деп айтмакчымын. Ушуну менен «Эл поэзия» долбоорубузду жыйынтыктайбыз. Алып баруучулук кызматта Элдос Жумаев болдум. Кийинки эфирден көрүшкөнчө сак саламатта, аманчылыкта туруңуздар.